Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Бүгүнкү биздин видео тасмабыз ММС Сахарова жөнүндө болмокчу. Тактап айтканда, ошол жерде өтүп жаткан анализ медосвидетельствование тууралуу. Көп мекендештер бизге чалып атат, кайрылып атат диаспорага. Ошо Сахаровадан анализ тапшырганда бизди ВИЧ-инфекцияга бар деп айыпка күнөм санап, бизди дополнительно башка медклиникага жөнөтүп атат. Ал медклиника болсо Ленинский проспект 17-де жайгашкан экен. Ошол жерде дополнительный медобследование өткүлөтүп атат деп. Же колуна бир да кагаз бербейт, биринчиден, экинчиден жөн эле жөнөтүп коет, телефондон чалып бериле. Анан барып Ленинский проспекттен ал жерден дополнительно 5000 рубль төлөп, ал жерден дагы кээ бирөөнүкү положительный чыгып калаттыр. Аяктан 18 000-20 000 рубльга якобы айыктырып беребиз деп эки кол менен айыктырган учурлар да кездешкендей болуп атыптыр. Эми менин оюмча бул өзүнчө бир чоң бизнес афера сымал эсеп болуп эсептелип атат. Өткөндө видеоконференция болгон. Видеоконференцияда ошо Сахарованын жетекчиси Сергей Александрович Балдин менен маек курганда бетине суроо бергенбиз. Ачык эле, эмнеге силер Сахаровадан анализ чыгаргандан кийин кагаз бербейсиңер деп. Ал айткан, эгерде биз кагазды тияктан чыгарып калсак, анда биз Минздравга жөнөткөнгө мажбур болобуз, аяка жөнөтөр менен киши корукчан экен деген чечим кабыл алат дагы, ал кишини кара тизмеге киргизип коюшу мүмкүн деп. Мындайча айтканда, жөнөкөй тил менен айтканда, силердин мекендештерге биз мүмкүнчүлүк берип атабыз дагы бир жолу текшерип, тазаланып, айыгып, анан келип иштей бергенге дегендей кылып ошого алып барып койду. Эми ошондой учурлар болсо көп кездешип баштады. Эгерде арыз жазабыз дегендер болсо, ошол ишти аягына чыгабыз деген мекендештер болсо, анда элчиликтин консулдук бөлүнүнө барып туруп, ошол Сахарова жөнүндө арыз жазгыбыз келип атат деп туруп аягына чейин чыгарсаңыз, эгерде чын эле организмиңиз таза болсо, эгерде оорубасаңыз, эгерде ошону мен аягына чейин тастыктап берем десеңиз, анда элчиликтин юристтери, консулдук бөлүм силерди күтөт. Бүгүн эле консул менен бул маек жөнүндө сүйлөштүк. Ошо арыздары топтолуп туруп, канча көп арыз топтолсо ошончо жакшы. Ошону кайдыгер карабай, арыз жазгыңыз келсе келип жазыңыз, себеп деген сиздин бир арызыңыз жок дегенде биздин 1000 деген жердештерге жардам берер. Кыргыз диаспора кеңеши өзүнүн иретинен да биз колдон келишинче жардамдарды ушул тарапта иштеп жатабыз. Силерден болгон эле азырынча арыз керек, ошонун негизинде анан ар жака чоңдорго узатабыз, ушул ишти чогуу ишке аягына чыгаралы. Саламат болуңуздар. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши төрагасы мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө.